Саламатсыздар бы, назарыңыздарды Алатау Live көрсөтүүсү биз түз эфирдебиз. Өлкөдө акыркы коңгуроо салтанаты 25 майда өтөт. Тиешелүү буйрукка билим берүү жана илим министри Каныбек Иманалиев кол койду. Буйрукка ылайык республиканын менчигинин түрүнө карабастан жалпы билим берүү уюмдарынын директорлоруна салтанаттуу иш-чараларды өткөрүүгө мыйзамсыз түрдө акча жана башка чогултууларды жыйноого, ошондой эле бүтүрүүчүлөр жана алардын ата-энелеринин катышуусунда акыркы коңгуроо салтанатынан сырткары башка иш-чараларды уюштурууга тыюу салынат. Биз ушул багытта деги эле быйыл канча окуучу республика боюнча мектепти аяктап жатат, алардын канчасы артыкчылык аттестатына ээ, быйылкы окуу жылын жыйынтыктап жатып, билим берүү жана илим министрлигинин мектептеги билим берүү жана китеп басып чыгаруу саясаты башкармалыгынын жетектөөчү адиси Кылым Сыдыкназарованы кепке тартуудабыз. Кылым Жалалбековна, кош келиптирсиз. Жакшысызбы? Рахмат. Кылым Жалалбековна, мына министр буйрук чыгарды 25 майда акыркы коңгуроо салтанатына тиешелүү. Ушул буйрук менен сиз адегенде тааныштыра кетсеңиз. Эми жылда министрлик тарабынан буйрук чыгат, анткени окуу жылы аяктап отурат. Окуу жылында окуучулардын өмүрүнүн коопсуздугу эң зарыл маселелердин бири. Анан быйыл дагы ошол бүтүрүүчүлөр үчүн 4 майда буйрук чыкты. Бул буйрукта бул негизги максат бул жалпы билим берүү уюмдарында 2022-23 окуу жылында окуучулардын өмүрүнүн коопсуздугун сактоо максатында, анан окуу жылын жыйынтыктоо, ийгиликтүү жыйынтыктоо максатында ошол буйрук даярдалып билим берүү уюмдарынын жетекчилигине жеткирилди. Жылдагыдай эле айтсам болот, ушул саат 9:00 республикадагы 185 000 жакын бүтүрүүчүлөр үчүн акыркы коңгуроо кагылат. Быйыл дагы ошол жеке жоопкерчилик ушул 25 майда мектепти өткөрүү мектептин директорлоруна жүктөлөт. Ошондой эле райондук, шаардык билим берүү бөлүмдөрүнүн башчылары дагы буга көзөмөл болушат. Бул баягы бир көйгөйлүү маселе бар. 25 майга карата ар кандай акча чогултуулар, дагы белек бечкек деген бар. Ошолорго быйыл дагы тыюу салынат. Себеби окуучуларыбыз ата-энелерден алышат да. Азырынча акча каражат таба алышпайт. Ар бир үй бүлөдөн 2-3 балдар окууларын бүтүп атышат. Анан тышкары акча чогултуу бул мыйзамсыз түрдө акча чогултуу бул жакшы көрүнүш эмес. Ага болбой деле кээде чогултканын мезгилдер кезиккен болуп атат, бирок ачык айкынга чыкпайт да, баягы жашыруун болуп атат. Ошондуктан мен эскертип дагы айткым келет, ошо ар бир ата эне ошол эгерде мектептин директору же класс жетекчиси 25 майга акча чогултабыз десе, сиздер министрлигке кайрылып айтсаңыздар болот да. Дароо ыкчам байланыш телефондорун айта кетсеңиз. Мына менин телефонум 62 12 26, мына ушул телефонго кайрылсаңыздар болот. Себеби жыл сайын биз ушул маселени баягы көйгөйлүү маселе деп эсептейбиз. Кээ бир ата энелер берет, кээ бирлер бербейт. Анан ошондон ар кандай мыйзам бузуулар, балдардын дагы мындай психикалык жагына дагы жагдай, жаман жагдай болот да. Ошондуктан буга көпчүлүгү ыңгайсыз абалда калат. Айрымдарынын мүмкүнчүлүгү бар, кээ бирисиники жок дегендей. Ошон үчүн тыюу салынып атат да. Анан негизинен республиканын менчигинин түрүнө карабастан бул бир эле мамлекеттик мектеп эмес, жеке менчик мектептерге да тиешелүү. Республикада баардык мектептерге ошондой тыюу салынат да. Эми ошого биздин элибиз дагы, биздин ата энелерибиз, биздин мугалимдерибиз, жетекчилерибиз да буга мындай бир кайдыгер карабаш керек да. Бул жылда ушул буйрукта көрсөтүлүп келе жатат. Бирок мен айткым келет, жылдан жылга бир жакшы бир мындай жагдай болуп атат да, түшүнүп атышат элдер. Себеби ар бир 25 майда сөзсүз түрдө бир кандайдыр бир кырсык катталган учурлар болуп калып атат. Ошондуктан ата энелер да буга аябай көңүл бурат. Андан тышкары ички иштер министрлиги тарабынан дагы бирге биз тиги нөөмөт уюштурулат. Алар жер жерлерде, райондордо, шаарларда ошол билим берүү уюмдары менен бирдикте коопсуздукту камсыз кылышат да. Бул дагы болсо бизге баягы жакшы жардам берилип атат да. Анан дагы бир айта турган нерсе, сөзсүз түрдө ушул 25 майга карата мектептин директорлору ата энелер менен чогуш өткөрүш керек.
Мына ошондо айтыш керек да, ошо 25 майда салтанаттуу түрдө саат 9:00 акыр конгресс салтанаты башталат. Күндүзгү убакыт өткөрүлөт. Эми уруксат берилет албетте ушунча 185 миң бүтүлүүчү үчүн акыр конгресс кабыл атса, сүйүктүү мектеби менен коштошууга убакыт берилет, бирок кечки жана түнкү убакта эч кандай уруксат берилбейт. Ар бир окуучуну баягыл эми салтанат иш-чара бүткөндө ата-энеси алып кетсе болот да. Анан эгерде көп суроо берилет бизге көбүнчө ата-эне мен баламдын ушул окуу жылы бүтүп атат, кичине мындай бир майрамдасак болобу депчи, эми ал ата-эненин укугу. Бирок мектеп салтанат иш-чара бүткөндөн кийин ата-эне алып кетсе баардык жоопкерчилик ата-энеге жүктөлөт. Ошол жөнүндө дагы ата-энелер чогулушунда айтылат да. Анан кол коюшуп, ушуга макул болушуп, өздөрү ошол күнү кырсык болбош керек. Бизде белгилүү билесиздер, бир жыл сайын эле сөзсүз түрдө кырсык катталган учурлар болот. Ата-энесинен машинаны уруксатсыз минип алып, классташтары менен тоого чыгып кеткен учурлар болуп атат. Анын айынан кырсыкка кабылып, өлүм менен коштолгон да учурлар катталган. Ошондуктан бирок жылдан жылга бул кырсык азайып баратат, түшүнүп атышат. Буга да жакшы ата-энелер. А мен ойлоймун, быйыл дагы ушул 25 майда ата-энелер өтө мындай бир маанилүү көз караш менен караш керек. Анткени бизде азыр Кыргызстанда миграция күчөп турат. Көпчүлүк ата-энелер сыртта жүрүшөт, чоң ата чоң апалардын колунда. Азыркы бүтүрүүчүлөр анан болгон акчаларын балам көңүлдүү бүтсүн, эчтекеден кем болбосун деген ата-энелер баягы чоңураак суммадагы акча берип коюп баягыл башка жолго түшүп кетиш ыктымал да. Ошондуктан мен эскертким келет, дагы бир жолу бул бир гана билим берүү уюмдары буларды карабастан ички иштер министрлиги тарабынан жергиликтүү укук коргоо органдары тарабында катуу көзөмөл бар да. Анан дагы белгилей кетчү нерсе, Бишкек шаарында мындан бир 2-3 жыл мурда эле транспорт кырсыктары көп болуп, окуучулар атайын машиналар жалдап алышып, кымбат баштарын чыгарышып, анан кулап кетип, ушундай окуялар болгон да. Быйыл болбойт. Байкадыңыздар деле болуш керек, акыркы 2 жылда андай окуялар деле болбой калды. Биздин элибиз, ата-энелерибиз, окуучуларыбыз түшүнө башташты, аң сезимдери өсүп деп айтсам болот. Бул деген жакшы нерсе, ар кандай кырсыктардан алыс болобуз да, жакшы болот. Урматтуу ата-энелер, ушул мектеп бүтүрүүчүлөрдүн ата-энелери, эгерде көрүп жатсаңыз, дагы бир жолу буйрук чыккандан кийин ал аткарылышы керек. Мына расмий өкүл Билим берүү министрлигинин буйрук менен тааныштырып атат. Демек, мыйзамсыз кандайдыр бир шаан шөкөткө ушул акыркы конгресс салтанатына ата-энелерден акча чогултууга тыюу салынат. Эгерде сиз мындай фактыга же болбосо мындай бир учурларга күбө болгон болсоңуз, анда түз эле Кылым Жалалбековнага байланыша аласыз. Билим берүү министрлигинин ыкчам байланыш телефонун эске салалы: 62 12 26, Бишкектин коду 0312. Кылым Жалалбековна, кайрылса болот э? Болот. Анан бул буйрукту аткарбаган жетекчилерге дагы кызмат ордунан бошотуу чарасы каралат да. Демек, мектеп администрациясы директору эгерде ушундай учур каттала турган болсо, жоопкерчилиги сөзсүз каралат. Каралат, тартиптик чара көрүлөт да. Кылым Жалалбековна, абдан маанилүү маселеге токтолуп атасыз да. Баягы ата-энелер, ушул ар бири өзүнүн баласына мындай бир тарбиялык мааниде дагы кеңешин айтышы керек. Сен мектепти бүтүп аткандан кийин бир күн менен эле чектелбейт. Өмүрүң, келечектеги жолуң эми башталып атат деген сыяктуучу. Себеби дегенде ушул мектеп айланасындагы иш чарага акыркы конгресс салтанаты эми 9:00 башталып атат. Ал жердеги коопсуздук чараларына, иш чаранын жалпы өтүшүнө мектеп администрациясы, билим берүү мекемелеринин жетекчилери, укук коргоо органдары жооп берип атса, анан мектептен тышкаркы дагы аймактар бар да. Эми баягы мектеп администрациясы тилекке каршы ар бир окуучунун, себеби бир мектепте биз билебиз 2000-3000 окуучуга чейин болот, ар бирин артынан жүрө албайт. Ошондуктан ата-энелердин дагы жоопкерчилигин биз күчөтөлү деген бир нерсеге оратабыз да. Бул жолу кандай болуп атат? Мына ачык сабактар өтүшү керек деп атасыз. Ачык сабакка келбей койгон да ата-энелер бул. Ооба, чогуш өткөрүлөт сөзсүз түрдө. Мен ойлойм, бул бүтүрүүчүлөрдүн ата-энелери сөз катышат. Сөз катышат да, бул эми катышканга аракет кылат. 9-11 класстын ата-энелери катышат да. Ошондо акыр конгресс бүткөндө ата-энелер балдар үйлөрүнө барыш керек да. Негизи анан эгерде көчөдө бир ар кандай бир эме болуп калса, укук коргоо органдарынан уюштурулат да, көзөмөл бар. Ошого эле кармалып калышат да. Эскертип коюшубуз керек да. Эми айтып атпадым, былтыр деле ошондой болду. Мындай баягы бечиги баскан адам жок деп айтсам болот да. Азайып баратат. Азайып баратат, аң сезимиси өзүп атат. Анан эми быйыл деле ошондой
деп ойлойм, бирок ар бир атенеге, ошондой эле ар бир окуу эмеге, мугалимге, ар бир билим берүү уюм жетекчисине балдардын өмүрүнүн коопсуздугу, аман болушу бул эң орчуну маселе да. Ушуну каршыбыз керек. Эң бир ушундай сонун майрам 25 май эсте каларлык. Ар ким ушул мектепти бүткөндө ошол күн эсте каларлык күн болуп калыш керек да. Анан классташтары ушундай болду эле деп трагедия эме айланбаш керек. Ошондуктан мында билим берүү уюмдарынын жетекчилери менен бирдикте ата-энелер чогуу иштеш керек да бул жердечи. Сиз жогоруда быйыл орто мектепти 185 миңден ашуу бүтүрүүчү аяктап жатат дедиңиз. Анын канчасы 9-чу классты, канча бүтүрүүчү 11-чи классты аяктап жатат? Алардын арасынан канчасы артыкчылык аттестаты менен бүтүрүп жатат? 9-чу классты 116 миң бүтүрүүчү бүтөт. Бул оперативдик маалымат боюнча да, азыр да кошулат. Анан кийин 69 миң 11-чи класстарга. 2 миңден ашуун алтын тамга жыйынтыктоочу мамлекеттик аттестацияга катышып, андан 167'си артыкчылык аттестатына ээ болушту. Буйрук чыкты, ээ болушту. Былтыр бир аз азыраак болчу, 80 окуучу алтын тамгадан. Быйыл көбүрөөк болду. Эки эсеге көбүрөөк көбөйдү. Андан тышкары деле биздин ата-энелерибизда буга активдүү катышып атат. Билим балдардын билим алуусуна ата-энелердин жардамы көңүл буруусу жакшы деп айтсам жаңылышпаймын. Анан жалпы республикалык тестирлөө турат алдыбызда. Андан дагы ата-энелер балдарын дайындап, мектепте жергиликтүү администрация баягыл аракет бар. Билим сапатына баягыл жашообуздагы, экономикадагы билимдүүлөрдүн колунда эмеспи? Туура. Билимден, илимден көп нерсе көз каранды. Ошондуктан биздин ата-энелерибиз мектеп дагы ушуга аябай аракет кылып атышат. Албетте, ата-энелер менен бирдикте. Ата-энелердин баягыл кийлигиши менен ата-эне ар бир ата-эне баласынын билим сапаты жогоруласа, анан бюджеттик орунга окуп калса, ошондой эле алтын тамгадан жакшы бал алып, артыкчылык аттестатына алса ата-эненин бул эң чоң кубанычы, ошондой эле экинчи мектептин да кубанычы да. Туура айтып атасыз, анткени аң сезимдүү келечекти көрө билген ата-эне өз уулуна же кызына мындай бир кооз жалтырак кийимин эмес, же болбосо ошол бир күндүк шаан шөкөтүн эмес, келечегине, илимине, билимине инвестиция жасаса бул бүтүндөй мамлекеттин да утушу болот. Анткени илимдүүлөр, билимдүүлөр бул мамлекетибиздин пайдубалы. Демекчи, мына быйыл эки эсеге артыкчылык аттестатын алтындан алгандар көбөйдү деп атабыз. Бул жакшы. Бирок 2000 окуучу баягы ат салышканда артыкчылык аттестатын алсак деп дилгирленип, көрсөткүч дээрлик 10%дан бир аз эле ашып атат да. Бул мындай да. Эмне мындай болот? Себеби дегенде бул алтын тамга каалаган окуучу гана катыша алат да. Буну эч ким сен катыш деп эч ким кыйнабайт. Кээ бирлер өздөрүн деле күчүн санагандар барып катыша беришет да. Анан мында жалпы республикалык тестирлөөгө да бал кошулат. Былтыр өкмөттөн токтом чыккан. Канча балл кошулат? Ал конкурста катышууга жараша да, ошону эсептешет да. Мурда алтын тамгадан эч кандай деле бир жолу болгон берилчү эмес. Берилчү эмес, мында артыкчылык берилет. Демек ушу ата-эне дагы, окуучу дагы, мугалим дагы ушул билим сапатын көтөрүп, ушундан бир бал алып калсак, жакшы аттестат алсак деген ой болуп калат. Андан тышкары биздин окуучуларыбыз азыр көп окуучулар чет өлкөгө окууга кетип атышат, коңшу мамлекеттерге окууга кетип атышат. Баягыл албетте ага деген биринчи окуучунун өзүнүн билими, экинчиден каражат керек да. Ошо каражатты ата-энелер тапканга аракет кылып, баягыл мен ушунча жылдан бери ушул билим берүү системасына иштеп атам го, анан жылдан жылга биздин ата-энелерибиздин көз карашы өзгөрүп атканына мени кубандырат чындыгычы. Кылым Жалалбековна, негизи эле ушул артыкчылык аттестатына баягы тыюу сала албайбыз катыша тургандарды атпайсызбы? Демек каалагандар катышат да. Баягы биз чектебейбиз. Черегинде төртү бар, үчү бар деле эгерде күчтүү болсо катыша алабы же кандай? Жок, андай эмес. 9-чу, 10-чу, 11-чи класста жалаң 5 окуш керек. Черектүү баалар 5 болуш керек. Ошол алган окуучулар педсоветтин чечими менен анан кийин райондук билим берүү бөлүмү бизге жиберет, ошолор гана катыша алат. Биринчи класстан эмес да, 10-11. Былтыркы окуу жылында жыйынтыктап баратканда көпчүлүк ата-энелер ушул алтын тамга аттестациясынан өтпөй калган көп окуучулардын ата-энелери сынакка нааразы болушуп, мындай апелляциялык арыз менен кайрылган экен да. Эмне үчүн мындай болгондо? Билесиздер, пандемия бизге бир аз тоскоолдук болду. Анан ошондо көп окуу деле болбой калбадыбы? Көбүнчө почти бир жарым жыл онлайн окуу болуп калып, бир аз кыйынчылыктар болду, ошонун таасири тийди деп ойлойм да. Анан кийинки жылда мүмкүн дагы
жогору болот деген ойдобуз. Алтын тамгадан жалпы республикалык тестирлөөдөн деле жогору болот деген ойдобуз. Анан кийин баягы келечекке үмүт менен карап атабыз, өзгөчө билим берүүдөчү. Бул эми атене ойлойт да, ар бир эле бизге келет, мисалы үчүн ушундай операция берсек болот эле, балабыз жакшы окуч эле деп. Эми жакшы окуганда мектепте 5 окуган менен тапшыра келгенде 2 алып калган окуучулар бар да. Мына ушул катышкандардын ичинен 2 алган окуучулар бар. Анан алтын тамга эмне себебинен алтын тамга чыгып калды деп айтсак болот, бул дагы мектептерде ушул аябай кызыл аттестаттардын саны көбөйүп кеткен да. Мисалы үчүн түмгөй отурган болсок, биз мына 2000ден ашуун окуучу кызыл аттестат алмак. Анан бул тесттен өткөндөн кийин болгону эле 167 болуп калды да. Бул эми кароосуна көпчүлүк баягы коррупциялык элементтерди, адам факторлорун жоюп атса керек. Бул ошол эле окуучуларыбыз кийин даярданган окуучу алтын тамгага. Жалпы республикалык тестирлөөдөн деле жакшы балга жетет. Аракет бар да. Окуган бала окуйт да. Атенеси көзөмөл кылат, жардам берет, шарт түзөт. Бул дагы атенен баягы шарт түзгөндөн да болот да. Алтын тамга алгандардын көпчүлүгү адаттагыдай эле борборубуздан? Жок, көбүнчө Бишкек шаарынан. Ушу Бишкек борборубуздан, э? Борборубуздан. Аймактардан, мисалы үчүн Таласта 5-6 эле окуучу болуп калды да. Аймактарда бир аз баягы азыраак. Эми бул жерде көп жагдай бар. Кээ бирлер айтышат, эмеде Бишкекте аябай мыкты мугалимдер бар деп, бирок азыр биз интернет аймагында эң сонун сабактарды деле Россиянын деле коңшу мамлекеттерден деле орусча түшүнөт эмеспи көрүп атабыз. Анан кийин онлайн баягы ар кандай курстарга катышып атат. Бишкек шаарында ар кандай курстар көп да. Ооба. Окуучулар катышууга мүмкүнчүлүк бар. Ушул жагы утуп кетет да көбү негизинен. Анан айыл жеринде келип окугандар да бар. Бирок айыл жеринде Бишкек шаарындагыдай атайын курстар жок. Окуу курстары жалпы республикалык тестирлөөдөн боюнча эле деле башка боюнча. Ошол жагынан бир аз. Кулум Жалбекова, эми аймактарда билим берүү сапатын кантип көтөрөбүз деген бул өтө орчундуу маселе да. Себеби дегенде биз жалпылап көтөрбөсөк чындап эле мына Талас облусун мисал катары айтып атасыз. Ошол эле Талас облусунда мектеп деген аты эле болбосо заты жок мектептер өтө көп. Мен себеби дегенде ошол облустун баягы бүтүрүүчүсү катары буга далил катары мен дагы министрликтин өкүлүнө бир нече жолу айттым эле. Бирок мындай бир жалпылап, мисалы азыр министрлик көптөгөн реформага барып жатасыздар. Ошол эле министр Каныбек Апашевич мына өзүнө кадимки капыр Мадаминов агайыбызды кеңешчи кылып алды. Ушул капыр агайдай бир мугалимдер көбөйсө деген тилегибиз бар да. Ошол кадимки эле чек арага чектеш Баткендин Лейлек аймагында туруп, караңызчы капыр агай канча деген бир планетардык деңгээлде ой жүгүрткөн мыкты бүтүрүүчүлөрдү чыгарды. Мына ошондой болсо деген бир каалообуз көп. Каалоо эң сонун каалоо албетте, бирок Талас областы республика боюнча эң аз мектеп. Ошол жерде 114 эле мектеп бар. Элдин саны аз. Анан бизде деле Капыр агайда Бектур агайыбыз бар, өзүнүн сонун сабактарды берген. Анан бирок жалпы республикалык тестирлөөдөн Талас облусу жакшы эле жыйынтыкка чыгат. Буюрса. Буюрса. Ошондой эле биз жыйынтыктап жатып айта кетели. Акыркы коңгуроо салтанатынын жүрүшүндө мектеп айланасында мындай бир күйүүчү же болбосо пиротехникалык заттарды дагы колдонууга тыюу салынат. Бул дагы ооба, өткөн окуу жылында ошону биз 2 жылдан бери ошону жазганбыз. Пиротехника, ар кандай шарлар учуп кетип, анан дагы бирөөгө илинип, ушундай көп окуялар болуп, травматикалык заттар кетип, жанагыл баягы учуп барып туруп бир талга жабышып, аны 2 жылдан бери биздин директорлор билип калышты, андайды учурбай калды. Анан биз кайталап аны быйыл деле эскерткен жокпуз, билет мунун баарын. Анан быйылкы буйрукта баягы түшүнүктүү, кыска, маңыздуу кылып жаздык. Себеби биздин эл журтубуздун деле, ата энелердин деле, мугалимдердин деле баягы жашообуз өзгөрүп, интернет аймагында баягы кантип айтсак, телефонда бүт байланышта көп эмеспи биздечи. Ошондуктан элдин өнүгүүсү дагы бул таасир берилет да. Ошондуктан ошондой маанинде жаздык да биз. Сизге ыраазычылык айтабыз. Сиз айткандай бара бара окуучулардын, ата энелердин аң сезими өсүп, мындай ушул кырсыктардын азайып баратышы кубандырат. Быйылкы окуу жылы жыйынтыкталып, акыркы коңгуроо салтанатынын жүрүшүндө мындай кырсыктар такыр болбой койсо деген бир тилек менен жыйынтыктай эле, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчү, акыркы коңгуроо салтанатын мектептен сырткары кандайдыр бир шаан шөкөт уюштуруп өткөрө тургандар болсо, албетте дагы бир жолу эске салалы. Ата энелер
жоопкерчиликти алышы керек. Ал эми мектеп айланасында акча чогултуп же болбосо кандайдыр бир ашыкча шаңшөкөткө жол берилбейт. Эгерде мындай нерселер катталса министрликке кайрылыңыздар, сөзсүз мектеп администрациясы, директорлор жазаланат. Окуучулардын коопсуздугу үчүн мындай оюн зооктору албетте ар бирибиз жол бербегенге аракет жасайлы. Тескерисинче биз бүтүрүүчүлөргө түшүндүрүп, биринчи кезекте коопсуздук маселеси, андан кийин ысырапкорчулук деген маселе дагы бар, мына ошолорго жол бербегенге чакыралы. Биз бүгүн Билим берүү жана Илим министрлигинин расмий өкүлү, мектептеги билим берүү жана китеп басып чыгаруу саясаты башкармалыгынын жетектөөчү адиси Кылым Сыдык Назарова менен ушул багытта маек жүргүздүк. Кайрадан эфир аркылуу амандыкта көрүшөлү.